Мамат Токторов, Келдибеков Жээнбековду колдобойт. Акматбек Элдибеков Сооронбай Жээнбековдун талапкерлигин колдойт деген сөз чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу бүгүн Азаттык радиосуна Келдибековдун кеңешчиси Шайырбек Мамат Токторов билдирди. Анын айтымында азыр Келдибеков өзүнүн талапкерлигин каттоодон баш тарткан Боршайков маселеси менен алек болууда. Быйыл 15-октябрда Кыргызстанда президенттик шайлоо өтөт. Анын алдында биригип өзүнүн бирдиктүү талапкерин алып чыгуу ниетин Өнүгү Прогресс, Ата Журт жана бүтүн Кыргызстан саясий партияларынын лидерлери Бакыт Төрөбаев, Камчыбек Ташиев, Акматбек Келдибеков жана Адахан Мадумаров билдиришкен. Алар кайра жаралуу төртөлтүк партиясын түзүшкөн жана бүгүн 11-сентябрда бирдик талапкердин атын атамай болушкан. Камчыбек Ташиев КСДПнын талапкери Сооронбай Жээнбековду колдой турганын бүгүн Азаттык радиосуна Ата Журт партиясынын басмасөз катчысы Нургазы Анаркулов билдирди. Ошону менен катар аны Акматбек Келдибековду колдоп жаны тууралуу сөздөр тараган. Булак Азаттык эже.